Жайыттарды туура жана сарамжалдуу пайдалануу үчүн биз жайыттарыбыздын абалын баалап жана байкоо жүргүзүп туруубуз зарыл. Же болбосо азыркы тил менен айтканда мониторинг деп атап койсок болот. Ал эми мониторингди жүргүзүүнүн ыкмалары бир нече жөнөкөй ыкмалары бар. Мисалга алып карап көрсөк, кайчылар сызыктар ыкмасы, ошондой эле көз болжол ыкмасы, ал эми жайыттардын түшүндүүлүгүн аныкташ үчүн биз чөп чабуу алуу ыкмасын пайдаланабыз. Мониторингди жүргүзүү негизинен жылына мезгилге жараша 2 жолу жүргүзүп туруу зарыл. Мал жайылганга чейин, мал жайылгандан кийин жүргүзүш керек. Же болбосо жайыттарыбыздын чөп тоют өсүмдүктөрү жетилген убакта, мисалы жазында май-июнь айларында, ал эми жайында июль-август айларында, күзүндө сентябрь айларында, ал эми кышында октябрь айларында жүргүзүп турушубуз керек. Мониторинг жүргүзүүнүн негизги индикатор көрсөткүчтөрү менен баалоо зарыл. Мисалга алсак, эң негизги биринчи индикатор бул биз жер бетиндеги ботаникалык курамды аныктоо, же болбосо биотүрдүүлүктү аныктоо. Ал кандай болуп аныктайбыз? Ошол эле чөптөрдүн кандай жээлет мал тарабынан, эң жакшы жээлеби, же жакшы жээлеби, же начар жээлеби, ошол тууралуу биз протоколго, документке түшүрүп жазышыбыз керек. Мисалга алып карап көрсөк, эң жакшы жегиликтүү чөптүн түрүн айтып кетели. Бул жерде мынакей Валезия бетегеси деп айтылат. Бул абдан мал тарабынан жакшы жээлет. Андан ары мал дагы жакшы семирет будан. Ошондой эле бул жерде мынакей көрүп турасыздар, могу тегерек ыраңы деп айтылат. Тегерек ыраң дагы бул абдан жакшы жээлет мал тарабынан. Андан кийин дагы бир эң жакшы жегиликтүү өсүмдүктөр, мисалы мына жерде кадимки бетеге. Кадимки бетеге мына бул жерде мындай кадимки бетеге бар. Бул дагы мал тарабынан эң жакшы жээлет. Анан бул малдын тепсендисине дагы абдан туруштук берет дагы. Абдан баалуу өсүмдүктөрдүн катарына кирет. Мисалы дагы карап көрөлү, орто жегиликтүү тойт өсүмдүктөрүн карап көрсөк, могу дөңсөк каз таманы деп аталат да. Бул мал тарабынан орто жээлет. Бетеге, Валезия бетегеси, тегерек ыраңдын жанында булар экинчи орунда туруп калат да. Ал эми начар жегиликтүү чөптөрдүн түрүнө могу төө шимирин алып карап көрсөк болот. Бул чөп мындай жашыл кезинде көп жейилбейт. Күзгө жуук мындай куурап баратканда мал тарабынан бир 30%га жейилиши мүмкүн. Ошондуктан бул начар жегиликтүү тойт өсүмдүгүнө кирет. Эгерде биз биотүрдүүлүктү аныктоо учурунда чөптүн түрлөрүн билбей калышыбыз мүмкүн. Андыктан бизде Кыргызстандын жайыттардын өсүмдүктөрү тууралуу китепчеси бар. Ушул китепченин жардамы менен дагы биз биотүрдүүлүктү аныктасак болот. Мынакей мындай китепче менен. Андан кийинки негизги индикаторлордун бири биз ошол жайыт участоктарындагы отоо чөптөрдү, ошондой эле жегиликтүү эмес тойт өсүмдүктөрүн аныктоо болуп эсептелинет. Андан кийинки индикатордун бири бул чиринди. Чиринди бул былтыркы чөптөрдүн калдыгы болуп эсептелинет. Бул жайыт тойт өсүмдүгүнүн нымдуулугун кармаганга абдан жакшы шарт түзүп берет. Андан кийинки эрозия мисалы. Эрозия кантип билсек болот? Көз болжол ыкмасы менен билебиз муну. Суу агым менен жууп кеткен, суу агызып аңдатып кеткен жерлерди, аңдарды айтсак болот. Шамал эрозиясынан пайда болгон жерлерди айтсак болот. Андан кийинки индикатор көрсөткүчтөрдүн бири таштар, мисалы жайыттардын арасында таш басып турат, ошо таш каптаган жерлерди, мисалы мындай таштарды айтсак болот. Андан кийинки индикатор бул бадалдар. Бул азыркы биз карап жаткан участокто бул жерде бадалдар көрүнбөйт. Но башка участоктарда, мисалы Караганда, Алтыкана тууралуу сыяктуу бадалдар көп кездешкенин көрөбүз. Негизинен мониторинг жүргүзүү үчүн атайын инструменттер керек болот. Мисалы узундугу 20 метр, ар бир 40 сантиметр сайын түйүндөлгөн же маркер менен белгиленген 50 точка болуш керек, 50 түйүн болуш керек же 50 маркер менен белгиленген 20 метр жип керектелет. Андан кийин мониторинг участогун уюштурууда же мониторинг аянтчасын уюштурууда ар бир казыктардын
белгилерин алыш үчүн, координаттарын алыш үчүн GPS керек болот. Себеп дегенде биз уюштурган мониторинг аянтчасы дайыма ошол жерден жүргүзүп турууга керек болот. Ошон үчүн жоготуп албаш үчүн кайра кийинки мониторинг жүргүзгөндө биз GPS-тин жардамы менен таап алганга жакшы өбөлгө түзүлөт да. Андан кийин биз ошол уюштурган мониторинг аянтчасын тартыш үчүн фотоаппарат керек болот. Аны биз бир эле жерден тартышыбыз керек, бир эле точкадан карап ошол мониторинг аянтчасын көрүнгөндөй кылып тартышыбыз керек да. Себеп дегенде биз ар дайым мал жайылганга чейин, анан мал жайылгандан кийин кайра кийинки жылдагы мониторинг жүргүзүп жатпайлыкпы? Ошондуктан ар дайым бир точкадан тартып турсак, мурунку сүрөт менен кийинки сүрөттү салыштырабыз. Ал жерден биз ошол мониторинг аянтчасында чөптөрдүн өзгөрүүлөрдү, кандай өзгөрүүлөр болуп атканын биз байкайбыз да. Ошон үчүн ар дайым бир гана жерден, бир бурчунан тартып турушубуз керек сүрөттү. Андан кийин биз мониторинг аянтчасында жүргүзүп жаткан учурда ар бир индикатор көрсөткүчтөрүн толтуруш үчүн бизге атайын талаа баракчасы керектелет же протокол деп коебуз. Протокол керектелет. Ручка карандашты унутпашыбыз керек. Биз мониторинг жүргүзүү аянтчасын уюштуруу үчүн ошол биз жайыт участогунда, мисалы 2000 гектар жер жайытыбыз бар болсо, ошол жайыт участогунда бирдей пайдаланган жерин табышыбыз керек да, же болбосо орточо жеринен тандап алышыбыз керек. Мисал катары биз ошол эле конуштан чыга калып мал жайылган жерден тандап албашыбыз керек, же болбосо суунун боюнан тандап албашыбыз керек. Башкача тактап айтканда, малдар бирдей тегиз жайылган жерден, жалпы толук пайдаланган жерден мындай бир орточо жерин тандап алыш керек. Мониторинг жүргүзүлүүчү аянтчанын өлчөмү узундугу 20 метр, туурасы 10 метр болууга тийиш. Анан ар бир бурчуна казыктарды кагышыбыз керек. Андан кийин ар бир кагылган казыктарды биз GPS жардамы менен координаттар точкаларын алып, белгилеп өзүбүзгө жазып алабыз. Мониторинг аянтчасын уюштуруу үчүн биз тандалып алынган участоктун жантайыңкы абалына жараша параллельно өйдөтөн ылдый карай тартылыш керек. Биринчи казыкты мисалы өйдөтөн баштап кактык дейли. Оң тарабынан баштайлы. Биринчи казыкты кактык. Ал жерден биз GPS координатын белгилеп алдык. Кайра биз сол тараптуу көздөй 10 метр аралыкта тарттык. Сааттын жебесин нугу менен тарталы, чтоб адашпаш үчүн. Экинчи казыктын GPS координатын алдык. Андан кийин биз үчүнчү казыкты табуу үчүн өйдөтөн ылдый карай сол жакка кагылган экинчи казыктан баштап 20 метр аралыкта тартабыз. 20 метр аралыкта тартып, ал жерге дагы казыкты орнотуп, GPS координатын алабыз. Андан кийин 4-чү казыкты табуу үчүн биз ошол 3-чү казыктан туурасын көздөй 10 метр аралыкта алабыз дагы, белгилеп турабыз. Анан биринчи казыктан өйдө жагында кагылган казыктанчы, биринчи казыктан 20 метр тартып келип туруп, экөөнүн кесилишкен жеринен 4-чү казыкты кагабыз. Ошол ал жердин дагы GPS координатын алып протоколго жазабыз. Биринчи казыктан 3-чү казыкка жип ташышыбыз керек, туурасынан. Же болбосо диагонал түрүндө, кайчылаш түрүндө деп айтып койсок болот. Ошондуктан биринчи казыктан 3-чү казыкка жипти алып барып тартабыз туурасынан. Тартылган жипти бойлото карай, өйдөтөн ылдый карай биринчи түйүнгө келебиз. Түйүндү биз казыкча менен карайбыз, казыкча менен. Ошол казыкчанын учуна эмнелер туш келсе, ошону биз протоколго түшүрүп жазабыз. Мисалга алып карап көрөлү дейлик. Биринчи түйүнгө эң жакшы жегиликтүү той төсүндүгү туш келди. Анан протоколго биз птичка белгиси менен белгилеп киргизебиз. Биздин фиксация казыктын тушуна чиринди туура келди. Мына чиринди деп белгиледик. Кийинки экинчи точкабызды карап көрөбүз. Кандай чөп туура келип атат? Не чөп? Жакшы жегиликтүүбү? Орточо. Орто жегиликтүү чөп туура келди. Ошентип ар бир түйүнбү карап, ар бир казыктын тушуна эмнелер туш келсе ошону толтуруп жүрүп отуруп 50 точка алабыз. Биринчи точкабыз 0 болот. 0 точкасы ошо казык кагылган жерден башташ керек да. То есть казыктан кийинки 40 сантиметр жер түйүн болуш керек. Анан ар дайым биз түйүндү фиксация кылып казык менен караганыбызда казыктын сыртынан, жиптин сыртынан алышыбыз керек.
Так, мына биз өзүңүздөр көрүп тургандай, биринчи сызыкта боюнча мына жипти бойлото биз акыркы 50 точкага келдик. 50 точкага келгенге чейинки ар бир индикатор, ар бир түйүнгө келген чөптөрдүн индикаторлор боюнча биз толтуруп баалоо баракчасына жазып чыктык. Андан кийин айта кетчү нерсе, биз казыкка чейин 50 түйүндөн кийин бир 2-3 метрдей жетпей калабыз. Андыктан биз жипти ровно 20 метр эмес, бир где-то 25 метрдей кылып өзүбүзгө жаза алышыбыз керек. Бирок тартылган түйүн жерибиз ровно 20 метрдин аралыгында 50 түйүн болуш керек. Андан кийин биз жипти чечип алып туруп, 3-чү казыктан 4-чү казыкты көздөй кыйгачынан да катуураак кылып тартып, жипти да жерге жакын кылып алып. Андан кийин кайра эле ушундай ыкма менен ар бир түйүн менен жүрүп отуруп, ошол түйүндүн тушуна эмнелер туш келсе протоколго жазып, ал жак экинчи линиядан дагы, то есть экинчи сызыктан дагы 50 точканы өзүбүзгө белгилеп жазып толтуруп чыгабыз. Жайыттардын абалына баалоо жүргүзөр алдында биз жайыттын экотипин аныктап алышыбыз керек. Жайыттын экотипи негизинен 5 типке бөлүнүп кетет бизде Кыргызстанда. Биринчиси шалбалуу жайыттар деп бөлүнөт. Шалбалуу жайыттар биз көбүнчө өтө нымдуу жана састуу жерлерден кездештиргенге болот. Ошондой эле экинчи жайыттын тиби бул шалбалуу тала жайыттары деп айтылат. Шалбалуу тала жайыттарын биз жайлоолордон кездештиребиз да көбүнчө. Андан үчүнчү тала жайыты деп айтылат. Бул айылга жакын жайыттардын тескей бетинде, тоо этектеринде, адырларда, ошол жактарда биз кездештиребиз. Андан кийин биз кийинки жайыттын тиби бул чөл тала жайыты деп айтылат. Бул ошол эле айылга жакын жайыттарда, күнгөй беттеринде, тоо этектеринде, ошол эле адырларда, күнгөй бетинде кездештиребиз. Ал эми именно чөл жайытын биз Кыргызстанда дээрлик жокко эсе сейрек кездешип калышы мүмкүн. Биз ошо баалоо жүргүзөр алдында жайыттын тибин аныкташыбыз керек. Кантип аныктайбыз? Биз ошол жайыттын жайыт участогунда, мисалы да, эң негизги тойт өсүмдүктөрүн аныктап алышыбыз керек. Анын арасынан мал жей турган, ошол эле жайыт участогунда кайсы чөптүн түрү басымдуулук кылса, ошол чөптү биз эң негизги тойт өсүмдүгү деп тандап алышыбыз керек. 3-төн 5ке чейин карап тандап алсак болот. Демек андан кийин биз тандалган тойт өсүмдүктөрдү биз жайыттардын өсүмдүктөр тууралуу китепчеден карап, ошол өсүмдүктөр кайсы жайыт типте өсөт, ошолордун баарын карап, ошонун жыйынтыгында биздин жайыттын тиби аныкталып чыгат да. Мисалы карап көрөлү, бизде бетеге бар экен. Бетеге биздин жайытта абдан көп кездешет экен. Негизги тойт өсүмдүктөрү. Валезия бетегеси бар экен. Канаттай шибер чөбү бар экен. Андан кийин тегерек раң чөбү дагы абдан көп кездешет экен. Ошо менен биз жыйынтыгында ушул чөптөрдү биз китепчеден карадык. Бул жакта шалбалуу тала жайытында өсүүчү чөптөр, анан шалбалуу жайытта өсүүчү чөптөрдүн чогундусу келип чыкты. Ошонун эсебинде биздин аягында шалбалуу тала жайыты деп аныктап алдык. Демек карап көрөлү. Эң жакшы желген өсүмдүктөрдүн пайыздык катышы 49% болуп атат. Эгерде биз бул жерден 50%дан жогору жакшы жегиликтүү тойт өсүмдүктөрү келип чыкса, анда 20 балл бермекпиз. Бизде 49% болуп атат. Демек карап көрөлү. 41ден 50%га чейинки өсүмдүктүн мал жейт деген бөлүкчөгө туура келип атат. Демек биз бул жерден 16%ды берип жатабыз. Кийинкисинде мына ошол жайытта тойт өсүмдүгү канча пайызга жейилгендиги тууралуу биз көз болжол ыкмасы менен аныктайбыз. Демек бизде таблицаны карап чыксак, мына биринчи бөлүкчөдө баалоо жүргүзүлүп жаткан участокто калган өсүмдүктөрдүн ботаникалык курамы мал оттой турган участоктордогу өсүмдүктөр менен окшош. Мал жаюунун же башка кийлигишүүнүн таасири минималдуу. Демек бул жерде мал тарабынан канчалык төмөн жейилсе 15% берилет деген маани түшүндүрүп атат. Биздин бүгүнкү жүрүп жаткан участокто биз мал жайылганга чейин баалоо жумуштарын жүргүзүп жаткандыкта малчылар жаңы эле көчүп келген.
Андыктан бизде участокто мал жайуунун таасири өтө минималдуу болгондуктан биз 15 упайды берип жатабыз. Эмкисинде сиздер менен карап көрөлү. Мына бизде ото чөп жана жагымсыз бадалдар тууралуу. Биздин протоколубузда ото чөп кездешкен жок. Андан тышкары биз ошол айланада бадалдар бар жогун биз айланага көз чаптыруу менен баалайбыз. Ал жерде дагы бизге бадалдар көрүнгөн жок. Демек биздин протоколдун жыйынтыгында 0 деген пайыз келип чыгып атат. Демек ото чөп жок болсо биз 5 упай берет экенбиз. Эмки көрсөткүчтөр боюнча келип токтолуп карап көрөлү. Мына бул жерде жагымсыз бадалдар боюнча. Биз жагымсыз бадалдарды аныкташ үчүн биз көз болжол ыкмасын пайдаланабыз. Демек ошол айланага көз чаптырып, ошол канча гектар жер болсо, мисалы 2000 гектар жер болсо, ошонун канча пайызын бадалдар ээлейт деп көз болжол менен аныктап, канча бадалдардын пайызы бар экенин аныктайбыз. Демек карап көрөлү. Жагымсыз бадалдар бизде 2% деп аныктаппыз. 2%га биз жайыттан 1ден 2%га чейинки жагымсыз бадалдар болсо, бул жерде 4 упай берип атабыз. Андан кийинки көрсөткүч мына таштар боюнча. Таштар боюнча бир кичинерээк өлчөмдөгү, мисал катары 5ден 10 диаметр өлчөмүндөгү таштарды биз кайчылаш тартмасында фиксациялоо маалында жолукса протоколго келтиребиз. Андан тышкары чоң таштарды биз көз болжол ыкмасын пайдаланабыз. Кайрадан эле айланага көз чаптыруу менен биз пайыздык өлчөмүн чыгарабыз. Демек карап көрөлү, бизде протокол боюнча 3 деген упай келип чыккан. 3 упай бизде мына 1ден 5ке чейинки пайыз өлчөмүнө туура келе турган болсо, анда биз 4 упай берет экенбиз. Кийинки көрсөткүчтө карап көрөлү. Биз мына эрозия процесстери боюнча дагы көз болжол ыкмасы менен аныктайбыз. Мына бизде ал жерлерде башында айланага көз чаптырганда экранда да көргөнсүздөр, кээ бир жерлеринде суу алып кеткен жерлери бар болчу. Андыктан бизде жекече анча-мынча эрозия бар деп биз бул жерде 8 баллды берип атабыз. Кийинки көрсөткүч боюнча карап кетели. Мына такыр жерлердин болушу. Демек бизде башында монитор жүргүзөрдөн мурда шалба талаасы деп аныктап алганбыз. Демек бул жерден биз шалба талаасын карап, ошол боюнча балл көрсөткүчтөрүн бериш керек. Мына бул жерде көрүп атасыздар, чөл талаа жайыты, шалба талаа жайыты, анан шалба жайыты. Анын арасынан мынакей шалба талаа жайыты боюнча карап көрөлү. Биздин протоколдун негизинде такыр жерлер бизде 0%га ээ болгон. Андыктан бизде мынакей 0% болсо, демек биз 10 балл беришибиз керек экен. Мына 10 балл деп бул жерге бердик. Андан кийинки көрсөткүчтө участоктон ымдуулукту сактай алабы деген көрсөткүчкө келип токтолсок, бул деле жогоруда айтып кеткендей эле мынакей атайын шалба талаа жайытын карайбыз. Бул жерде ар бир чөл талаа жайыты боюнча көрсөткүчтөр ар башка болгондуктан, андыктан мына шалба талаа жайытын карап атабыз. Демек биздин протоколдун жыйынтыгында 16%ды түзүп атат. 16%ды биз балдык көрсөткүчтүү упайлардан келип карап көрөлү. Мына бул жерде өткөн жылкы чөп калдыктары 15%дан 25%га чейинки түзөт. Демек биз ушул аралыктын арасында упайды беришибиз керек экен. Демек 12ден 18 упайга чейин берсек болот экен. Биздин көрсөткүчтө 16 упай болгон. 15ден кийинки эле 16 упай болот. Биз ошон үчүн 12 деген упайды берип атабыз. Ошентип ар бир индикатор боюнча баалоолор жүргүзүп аягына чыгардык. Эми коюлган упайларды кошуп чыгалы. Мына экранда көрүп атасыздар, ар бир индикатор боюнча жыйынтыгында бизде 73 упайга ээ болду. Демек сиздер менен чогуу мына жыйынтыктоочу баалоону жүргүзүп чыктык. Ошол алган упайларга жараша биз чечим кабыл алышыбыз керек. Чечим кабыл алыш үчүн бизде атайын жайыттардын абалы тууралуу категорияларга бөлүнгөн. Мына көрүп атасыздар, 80 упайдан жогору болсо, демек бул эң мыкты жайыттын катарына кирип атат. Бул биринчи категория деп алалык. Ал эми экинчи категорияга кирип атат. 66 упайдан 80 упайга чейин упай топтосо, анда бул жакшы жайытка кирип атат да. Андан кийинки көрсөткүчтө бизде 51 менен 65 упайдын аралыгына келип калган болсо, анда бизде начар жайыт дегенди түшүндүрүп, ошону менен катар деградациянын алгачкы белгилери бар деп кабыл алабыз дагы. Бул жерден биз 1 жылдан 5 жылга чейин эс алдырууну талап кылып атат. Андан кийинки көрсөткүчтө 26дан
50% аралыгына келип калса, анда бул жерде катуу деградацияланган деген түшүндүрүп берет дагы. Ошону менен биз 5 жылдан 10 жылга чейин эс алдырууну талап кылат экен. Андан кийин 25%дан төмөн болуп калчу болсо, анда бул жерде өтө катуу деградацияга туш келген жайыттардын катарына кирет дагы. Бул жерде тез аранын ичинде киришүүнү талап кылып, бул жерде өтө көп узак жылдар бою эс алдырууну талап кылып, андан тышкары атайын урук чөптөрүн дагы себүүгө туура келет. Демек биздин жыйынтыгыбызда экинчи категорияга туура келип атат. Мына 66дан 80%га чейин. Демек бизде жакшы жайыттардын катарына кирет. Бул жерде эч кандай чаралар талап кылынбайт. Демек биз жайыттарыбыздын абалына баалоо жана байкоо жүргүзүп, кайчылаш сызыктар ыкмасынын жардамы менен жайытыбыздын кандай абалда экенин билебиз. Ошондой эле кайсыл багытта жакшыртуу иштерин жасоо керек экенине жооп алабыз. Андыктан бул жумуш өтө маанилүү.